саламатсызбы каналыма кош келипсиз эгерде бул каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз анда подписаться болгонду унутпаңыз бүгүнкү темабыз көптөгөн үй бүлөлүк чыр чатактарга себеп болуп жаткан адамдын эрте картайып калуусуна себеп болуп жаткан көп аялдардын депрессияга стресске түшүшүнө себеп болуп жаткан ошондой эле көптөгөн ажырашууларга себеп болгон баласыздык болмокчу башкача айтканда бүгүн сиздер менен аял турмуш кургандан кийин эмне үчүн өз убагында төрөй албайт анын төрөбөй жаткандыгына кандай оорулар себеп болот бул учурда кандай анализдерди тапшырып кантип текшеринүү керек жана аны кантип дарыласа болот мына ушулар жөнүндө сүйлөшөбүз албетте мындай абалга келүүнү эч кайсы аялга ыраа көрбөйт элем бирок тилекке каршы арабызда балалуу боло албай жаткан аялдарыбыз дагы жок эмес мындай аялдарды албетте жакшы түшүнөм эгерде төрөй албай жатсаңыз эч качан үмүтүңүздү үзүп өзүңүздү тыштап салбаш керек сиз стресске берилбешиңиз керек жана духуңузду түшүрбөшүңүз керек мындайды көп эле кездештирсек болот кээ бирлер төрт жыл жүрүп бешинчи жылы төрөшөт кээ бирлер болсо сегиз жыл тогуз жыл он жылдан кийин төрөшөт даже мындан дагы көп жүрүшү мүмкүн эң негизгиси сиз артка чегинбей бир гана аракет кылышыңыз керек эң өкүнүчтүүсү азыркы күндө медицинаны бизнесине айландырып алган врачтарыбыз бар же болбосо өздөрүнүн кесибин эң мыкты терең үйрөнө элек врачтарыбыз да бар балалуу боло албай жаткан аялдарыбыз мына ушундай врачтардын колуна түшүп калышса анда азыркы абалын мындан дагы начарлатып алышы толук мүмкүн мисалы эркектин эле спермасында бир аз проблема бар болгон болсо кээ бир врачтар аялдын гормондоруна өтө күчтүү таасир берүүчү гормоналдык дарылар берүү аркылуу бул аялды өмүр бою балалуу боло албай турган даражага алып келип коюшу мүмкүн мына ушундайга кабылып калбашыңыз үчүн сизге аз да болсо маалымат бермекчимин демек сиз жолдошуңуз менен дайымкыдай эле жыныстык жашоодо жашап бирок бир жылдан ашса да боюңузга бүтпөй жатса анда биринчи орунда сөзсүз эркек текшерилүүсү керек эмне үчүн дегенде кээ бир үй бүлөлөрдө проблема эркекте болот дагы анысын билбей эле ажырашып башка аял ала берген эркектерибиз да бар азыркы учурда экология өтө бузулгандыктан көпчүлүк эркектердин спермасы өтө назик болуп калууда мисалы бир аз эле суук тийип калса простатит цистит же эпидомит болып қалып ушундай убактылуу тукумсуз болып калышы мүмкін. же жаш кезинде кандайдыр бир проблемага туш болгон болушу мүмкүн ошондуктан сперма жарактуубу же жараксызбы муну тактоо үчүн сөзсүз биринчи орунда спермограмма анализин тапшыруу керек ал эми спермограмма анализи нормада кандай болушу керек негизи эле кандай болгондо эмне кылыш керек мунун баарын топтоп түшүнүктүү кылып каналыма видео чыгарганмын ал видеонун ссылкасын описанияга калтырып коем ошол жактан басып кирип жакшы түшүнүп угуп алсаңыз болот көпчүлүк аялдар айтып калышат күйөөмдүкү мынча процент экен деп бирок көбү эмненин процентин айтып жаткандыгын өздөрү да билишпейт саны боюнча сексен процент болгону менен анын аракетинин проценти бар анын жашоо проценти бар жана өлүп калуу проценти бар ошондой эле патологиялык санынын проценти бар ошон үчүн цифраны көрүп алып эле күнөө күйөөмдө эмес өзүмдө турбайбы деп чөгө бергендин кереги жок анткени сперманын саны 88% сегиз процент болгону менен сперманын активдүүлүгү эки же үч процент болуп балалуу балалу, боло албай жүргөн эркектер да бар дагы бир себеп бул жыныстык жашоонун жетишсиздиги болушу мүмкүн мисалы кээ бир аялдардын күйөөсү бир жумада бир бир айда бир жолу үйүнө келиши мүмкүн мындай учурда дагы албетте балалуу болбой калышыңыз мүмкүн эмне үчүн дегенде аялда овуляция деген болот мына ушуга карап жасаш керек ошондо гана балалуу боло аласыз а овуляцияңызга туура келбей калса анда боюңузда болбой калышы мүмкүн дагы бир себеп бул еркектің спермасының активтілігі жеп ичкен тамак ашына байланыштуу эгерде эркек кандай күчтүү күчтүү дегенде майлуу тамактарды эмес белокко бай болгон тамактарды көбүрөөк жесе сперма көбүнчө белоктон тургандыктан мына ошол спермасына байланыштуу проблемалар болбойт ошондой эле бул эркектин мүнөзүнө дагы байланыштуу сперманын активдүүлүгү эркек канчалык бат кыймылдап мындайча айтканда шустрый деп коебуз го ошондой боло турган болсо анын спермасы да өзүнө окшоп активдүү болот ал эми шашпаган оор басырыктуу эркек боло турган болсо анын спермасы дагы ушундай болушу мүмкүн андан сырткары эркекте инфекциялар бар болгон учурда дагы убактынча балалуу боло албай жаткан болушу мүмкүн мындай учурда сөзсүз инфекцияларды дарылаш керек андан сырткары эркек ә, ә, кичинекей кезинде же чә, жаш кезинде ошол жагынан жыныс органынан кандайдыр бир ә, зыян келип калган болушу мүмкүн бир нерсеге туш болгон болушу мүмкүн мына ушундай учурларда дагы балалуу болбой калышыңыз мүмкүн ошондуктан сөзсүз биринчи орунда эркек текшериниш керек эми аялдарга келсек аялдардын баласыз болушуна эки түрдүү себеп бар биринчиси дарыласа айыга турган себептер экинчиси болсо такыр дарыланбай турган эч нерсе жардам бере албай турган себептер демек биринчи себеп аялда жетиштүү даражада жыныстык мамиленин болбой жаткандыгы эгерде жумасына аз дегенде эки көп дегенде үч жолу он эки ай бою жыныстык мамиле болсо дагы боюнда болбой жатса гана анда тукумсуздук деп айтылат эгерде ушул тартипте жыныстык мамиле болбосо анда эч кандай текшерүүүнүн кереги жок биринчи жыныстык катнашты тартибине жөнгө салып алуу керек эгер мында дагы болбой жатса анан гана ойлонуп тынчсыздансаңыз болот экинчи себеп аялдын яичниктериндеги өзгөрүүлөр фоллекула өз убагында жетилбөөсү авуляция өз убагында болбоосу жана ошондой эле фоллекула жетилип жарылбаса үчүнчү себеп бул фоллекула жөнүндө дагы видео чыгарганмын каналымда өтө кеңири түшүнүктүү кылып айтып бергенмин аны дагы таап көрсөңүз болот түшүнүктүү аябай үчүнчү себеп матканын трубалары кандайдыр бир себептерден улам бекилип калган болушу мүмкүн же тубаса жабык болушу мүмкүн кийинки проблема маткада болушу мүмкүн бул дагы шарттуу же тубаса болуп бөлүнөт тубаса болгону двурогая матка болушу мүмкүн же жарым болушу мүмкүн көлөмү нестандартный болушу мүмкүн детская матка деп коебуз го ошондой болушу мүмкүн сизде суроо пайда болушу мүмкүн матканын көлөмү нормада кандай болушу керек деген бул суроого жооп кыз кыз бала балагатка жетип айызы келип бирок төрөй элек болгон учурда матканы узиден текшергенде размери спичканын кутусундай өлчөмдө болушу керек муну үйдөн деле узинин результатына карап салыштырып көрсөңүз болот эгер баары кутуга дал келсе демек сизде баары жайында детская матка эмессиз ал эми мындан кичине болсо демек бул баласыздыкка себеп болуп жаткан болот ал эми матканын шарттуу проблемалары миомалар киста инфекциялык оорулар эннометрит метрометрит эноцервицит сервицит инфекциялардан улам пайда болгон оорулар мындай инфекциялар түшкөн спермаларды жеп жок кылышат мунун натыйжасында тукумсуздук келип чыгат ошондой эле аялда пролактин жана тестостерон гармондору көбөйүп кетсе дагы балалуу боло албай жаткан болушу мүмкүн дагы бир себеп аял жана эркекте инфекциялык оорулардын болушу экөөнүн бириндей эле болсо дагы сперманын эртерээк өлүүсүнө себепчи болот мисалы торч инфекциясы бул инфекцияга дагы пцр тапшырсаңыз пцр анализ тапшырсаңыз чыкса гана андан кийин ишениңиз ошондой эле торчтон башка герпез хлометиоз сыяктуу башка инфекциялар чыкса дагы аны дарыласа болот дагы бир себепти айтайын эндометриоз эрозия миома полип же киста булар бар болсо дагы аял убактылуу балалуу боло албайт бул учурда буларды алдыртып салышыңыз керек ошондой эле көпчүлүк эко кылдырсак болобу дешет ошого жооп экону качан жасатса болот эгерде аялдын маткасынын өлчөмү нормада болсо жана эркектин спермасында сөзсүз тирүү сперма болушу керек кээ бир эркектерде такыр сперма болбойт мындай учурда дагы эко жасата албайсыз эко качан жасалат эгер инфекция болгондуктан улам боюңузга болбой жатса же эркек канча дарыланса дагы сперманын саны жана тездиги жогорулабаса мына ошондо гана эко жасатса болот чындыгында аялдын кош бойлуулугуна жардам берүүчү гормондор бар эгер ушул гормондор жетишсиз болсо болуп жаткан болсо дагы кош бойлуу боло албайсыз булардын ашыкча болуусу тоскоолдук кылбайт бирок аз болгондугу тоскоолдук жаратат бул гормондор гормондордун азаюуусуна албетте ашыкча салмактуулук жана аз кыймылдуулук себепчи болот демек кайсыл гормондорго анализ тапшырышыңыз керек биринчи фсг гормону нормада болушу керек экинчи лг гормону прогестерон эстрогентестр ой тестостерон ушул гармондор нормада болушу керек эгерде бул гармондорго анализ тапшырганыңызда нормада болсо демек башка гармондорго анализ тапшыруунун кереги жок ошондуктан аялдар мына ушундай маалыматтарды жакшылап билип алуусу керек дарыланып жатканда дагы этап этабы бар өзү этап менен дарыланышы керек мисалы үчүн сиздин трубаңыз жабык болуп калган болсо аны сиз билбестен эле гормональный дарыларды иче бергениңиз же башка дарыларды иче бергениңиз бул туура эмес болуп калат канча акчаңыз кетет и убактыңыз кетет өзүңүзгө зыян кылып алышыңыз дагы мүмкүн ашыкча дозалар менен мына ушундай учурга кабылбаш үчүн баарын этап этап менен жасаш керек анализ тапшырып трубаларыңызды сөз текшертишиңиз керек эгерде бір бир кесті, миома полиптер бар болған болса, аларды алдырып койсоңуз эле боюңузда болушу мүмкүн мына ушул ушуну билбегендиктен сиз башка дарыларды ичип эле наоборот өзүңүзгө зыян алып келип албашыңыз керек бүгүнкү видео жаккан болсо өзүңүзгө керектүү маалымат ала алган болсоңуз анда видеонун ылдыйына лайк басып коюңуз ошондой эле каналга подписаться болгонду унутпаңыз